Жакшы, эми, туугандар, алдыңыздарга дагы бир кыргыздын эки көзгө басаар бычак азап жигиттери, бычактын мизиндей, илбирстин изиндей болгон, кадимки Айтматов атабыздын атын алып жүргөн, 40 000 жыл өтсө дагы эстен чыккыс кыргыздын кырааны бар, аты Чыңгыз, кай жерде жүрсөң дагы тааный турган кыргыздын паспорту бар, аты Чыңгыз дейт. Мына ошондой мыкты жигит Чыңгыз Кожошов, тосуп алыңыздар. Чикемдин атаандашы, Теңир тоонун кир көтөрүмдүү баласы Болот Назаров. Келгиле, баатырлар. Өкүл кыздын телефону калып кетиптир, бул жака алып коеюн. Бала төрөткөн ойрондордун артынан болгон айтыш куралы мына бокемди жандап шаңшыган чикең өкүл аталыгың кут болсун, батаның алдың калкыңан. Кудай кут болсун. О, Бермет менин карындашым эле да. Экөөбүз куда болуп калыппыз, эки Чыңгыз бириктик. Мен эмиңе эмнеден тартынам? Кана, тизгинди кое бериңиз. Жыйылып келген калкыбыз, эгемендикти куттуктайм эгемендүүрөөк тил менен. Эгемен кыргыз бул күндө сен эриш аркаксың ким менен? Болбосоң эчендер жүрөт арада, эгемендик эминең эсине делең илбеген. Кечең эзелкиң ата бабаңдан эркиндик даамын сезе албай эчендер өттү зилдеген. А мен азыркың эркиндикти айтсам, айрымдар чыгып жүрбөсүн менин айбирим төгүп тилдеген. Анткени мен отурган ушул зал Ленин районунун аймагы. Аяктасам концертти Свердлов райондон үйүмө кетем жайдары. Тегин Октябрьский Первомайда да өтүүдөн эркин кыргыздын эгемендик майрамы. Эртең бош болсоң жүр, боке, Беловодскийге барып келели, кепти айта бербей кайдагы. Петровка, Покровкада, Быстровка, Сосновкада чиркин күз берекеси жайнады. Белинский, Московскийде, Киевский, Советскийде студенттер кайнады. Эне тил эс акылыңда карачың эркиндиктин о майданы. Атүгүл биздин акындар ырынын жарымын орусча, авандары казакча, тимелең ачылыш ачып сайрады. Оке, сөгүнбөй иштен угуп тур, мен сөздү айткан жокмун айдагы. Ушуну калп деп ким айтат? Угутуң аргын кошулма, бул кезде кыргыздын улутунун каймагы. Эй, бала. О, чике, байкасам бүгүн кырдаалды, баары эле сонун ырдалды. Эй. Эми курдаш деп сага карайын, кууп алган куштасың барбы? Сен таптырбай кеттиң айылыңа, тапкан субанык жыр калды. Токтогул болдуң бир аз жыл токуйм деп ачууң ырларды. Анан таш тийип болот сынган деп тарыхта талаш чыргалды. Кээ бирөө чагылган чаңда калган дейт, чагам деп башкы тыңдарды. Айтор созулуп ырдап калыпсың, сопудай болуп ыйманды. Сен айылдан оодат окуп жүрсүңбү, оң келсе эле пахта коем деп, Бокетай омкоруп чоң чоң чымдардың. Текөрүңдү байкайын бүгүн, тескериң учкан жаңалмай. Шоратың башка немелең, шокумдап соккон шамалдай. Эчен ай болду көрбөдүм сени эң калган аралдай. Эми да сахнада сырың белгисиз, эл жашабай калган үйдөй каралбай. Манчыркап калган түрүң бар, мамлекеттин тактырын тим эле мал катып чечкен адамдай. Окчуңдап кеттиң айтыштан, тим элең октон качкан маралдай. Жигиңди кеттиң билгизбей, жин чакырган шамандай. Өзүң жок бизге сезилет, айтышта чай ичкендей карандай. Көрсө каршылашканың көп экен, карышкыр кууган чабандай. Өзүң да жөн жүрбөйсүң, тилиң толо тикенек, уусу эле чаяндай. Ас жерден апетит кое жаздады сенин абилбийлер жаяндай. Көгөрүп дарак өсөбү тамырына таянбай. О таянарың болбосо чолпонбай болдуң, неликтен чолпонум айтчың аянбай. Жарк эттиң анан жалп эттиң, ачыркин чок түшүп кеткен самандай. Эй бале. Эми кезегиңди берейин, чагылган болуп чаркылда, чак түштөй элгең жаркылда. Билгениң айтчыңыр менен билектей тилиң алкымда. Куугунтук кылат экен деп бизден куушурулуп тартымда. Мөртүң барда шаңшып кал, мөөнөтүң бүтсө каркылда. Сен азыркынын токтогулусуң, ар сөзүң калсын айтымга. Үйлөнүп сырттын желиндей, күйөөсү жакшы келиндей, Бокентай күйүт деле билбей шаңкылдың. Шаңкылда күйөөсү жакшы келиндей, эмне күлдүрөйүн дедиңбей. Ой, жөлүгөн сөздүң азайтып жөн отурчу элирбей. Айторум экиренип болбойсуң, эмне мен жегенден жедиңбей. Бу сени саясаттан сөз баштап болбодуң го жанага. Колтугума суу бүркүп койбодуң го жанага. Шооратыма натүрккөн аны да толгодуң го жанага. Тескериң учкан жагалмай, анан не чок түшүп кеткен самандай деп кордодуң го жанага. Такай бербе жарга сен, азыр таш мечитте такыба молдомуң го жанага. О, чикең опшум туура сөздү айттың, о да жазып жүрөмүн. Ойлорум бийик болсун деп тоодо жазып жүрөмүн. Кайрылсаң мен да бирөөмүн, кайрака бергиз билөмүн. О, мына сен үчүн келдим асыл журт, сендик го менин жүрөгүм. Жүрөгүмдүн ыйыгым, жүрөйүн кылып түнөгүм. Жана сен айткан дарактай болсок канакей, тамырына таянып теңирине бараткан. Тегерентип ааламды чике теңдеп койгон жараткан. Мен ушу күндө сени көрсөм дейм, күндөй нурун тараткан. Ассалому алейкум, арыба кыргыз жаратман. Сен чылпагың алып берем деп көзүңдү чукуп аткандай, чыңырык болуп келаткан чындыктың айттың аккандай. Бу сен кара жаак боло баштапсың, каралдым элең ак таңдай. Бирок жай жапсарың жанага жайлап түшүндүрсөңчү, жай көйү жок актарбай. Тим эле жаның сабап турасың, жан этиңе чапкандай. Жабыгасың неликтен, жарты ааламдын кайгысын чикем жалгыз өзүң тарткандай. Эң айланайын чикебиз, бүгүн чырдашпай кантип кетебиз? Сенин да капталың калган кычышып, бүгүн кандай сөзгө өтөбүз? Эй, жаңы айттың Покровканы, жана да Петровканы, айтор тилим келбеген аттардың айттың кайдага. Чыкым бул кесилсе тизгин шүйүнү, кереги тиер чылбырдын. Сен омоосун үзөм дейсиңби, ошолор салган чынжырдын? Же тогоосун жырам дейсиңби, томукта турган чынжырдын? Айторум аркайып чыгып чыргылдың да, маркумдун баарын ыргылдың. Бул ардактың агам мынау, эмиң арбакты сунос кылабы, аныңа болдум ыргылжың. Эй, чике, өлгөндөн өчүң бар беле, сен тирүүнүн ишин тыңгылгын. Көчөгөң элди самсытып, көк жарда кечээ чыргылдың. Үйөр жүрүп кеткендей үйлөрүн бузуп сындырдың. Эмиң үшүтпөй кышкы суукта, үлөшүн берип жуукта, үшкүртпөй көөнүн тындыргын. Эй, өкмөт үй бузууга барганда, үй бүлөлүү жандарга биринчиң үй куруп берип жылдыргын. Ой, мен төрөлгөн элем агасы Таш-Башат деген айылдан. Ал өзүң кир когуң чууп чоңойдуң жана Кировка деген айылдан. Анан катаңды көрбөй баштагы какшыктап турсаң, башканы кайышып кетти кабыргам. Сен мас көөнүң эмне кыласың, чыкым акмалдын айтчы жайынан. О, чикем, бүгүн бир жолуга элеккенсиң кишиңе. Азыр жүк болом го тишиңе. Анан да тиге тийишпестен жөн жүргүн мендей айылда жүргөн кишиге. Ошоң айылдан келип түштелем кечең автобусуңдун ичине. Ымды менен чайнадан чыкы ыңгайсыз болдум кичине. Ой, мага окшош торуң көп экен. Ал автобустун ичинде бирок мага бир орун жок экен. Кесерип кыргыз жүрүптүр, келгиндер бизден ток экен. Бозоруп кыргыз кепеде бозгундун үйү чоң экен. Биз ансыз батпай атканда визасыз кирип алгандар бизден дагы мол экен. Ай көлдүгү ташынган ааламга батпай ашынган ардагым кыргыз кан этем. Эми жана бир кезек берейин, чыкы жан элеңиз желбеген, жандай чапкан ким болсо жарым жолдон тердеген. Бирок салбасаңкы сүйлөчү сабыла бербей деммедем. Жагым бар деп менин да сен жаңыла бербе келмеген. 3 жылы катар соттошуп үйрөнүп калган мен деген. Эртең суранам чоочуп кетпегин ой, чыкынтай суракта жүрсөң мен менен. Оңдуу сөз айтсам оң жактан, сен солоп кирдиң сол жактан. Эй, жанагы чөппөбүңдү кое тур. Бул жактан нарк башы агам олтурат, нарк дүйнөгө жол чапкан. Залда чөп сүйгөндөр көп окшойт. Сен чөп жөнүндө сүйлөсөң, патырап калды зал ичи, жалаң чөп үчүн ошол кол чапкан. Ал ырас, киндик кан тамган айылым, эмнесин жашырам, Киров деп мурда аталган. Анын тарыхы атып, кара суу такталып, журттан баталган. Сен төбөмөн чөптүң издейсиң, төгөрбөй менин жакамдан. Кечээ сенин айылыңа барганда, калининдик моңолдор биз болобуз балам деп укканмын сенин атаңдан. Нарындын төрү Калинин, нарктуулук деп айтат аны ким, Бокентай намысың неден жасалган? Эми сени маш бурчак десем буудайсың, макмалды менден сурайсың. Түспөлдөштөрүм көбөйдү деп түйшөлүп кептиң улайсың. Мен алардын биле албай койдум тилдерин, бир болсоң өзүң сурайсың. Анткениң өңүң окшош аларга, бирок өзүң аппак суудайсың. Кой, сурагың менен коркуткан сен суу куйду кайсы кудайсың? Сотботуң айтып коркутуп, соо кишинин уулайсың. Текабаев айткандай, өзү мунуям көргүң келди эле, аныңа жалгыз өзүң чыдайсың. Анан сунос кылдың арбакты деп, ар кандай кепти саласың. Акынысың улуттун, өзүң кандай баласың? Сыностун жайын сүйлөйсүң. Ататүрк парктан ак сөөктөр, аламан сынос көк жарда. Ошонуң айтат деп турсам, аралаштырдың чөп чарга. Эмиң аралап элди жүрөсүң, байкасам өзүң жашыңдан. Орусту коргоп турасың, өзгөчө болуп атылган. Сайраган сенин тилиңден сан элге мына билинген. Айткычакчы чөп чарды, айтсаң боло көк жарды. Оруска жан тартасың, анчалык болбо көк карга. Жеп алдым деп атты белең, тоюп алдыңбы көк нарга? Эй, аның айтып нетесиң, мен баятан айтып жатканым, бабадан калган жериңди барысын тартуу кылыпсың тиги бапсайган орус көп чалга. Кечээ беделден өткөн иштиң айт, кары жашка карабай тирсектен аскан о көк талга. Андайдан иштиң айтпасак, кул мүнөздүктүк деген нерседен калай кутулууга али көп бардаң. Эми кагылайын болотун, күлдүрөм деп калкымды, кээде тамашага саласың, бир кайнамың жетпеген кээде бир кызыктай баласың. Кызыкканы көп экен балга толгон челектин, желбиреп бийик болсо да жемиши болбойт желектин. Өзүң капкара бала болсо да калай калкка керексиң. Мен өзгөчө баалайм өзүңдү, бауырдас казак айткандай сен башкачасың, бөлөксүң. Анткени кечээкиң Арыстанбек Токтогул, жеңи жок Элмирбектерден, сен бөкең элиң үчүн белексиң. Жаштыкпы же мастыкпы, айтор билек түбү менен кармаштың, билимдүү менен жармаштың. Уусун билбей бийликтин урайгай турган жар бастың. Айтор эшик ырчың элде көп, эмне ким кандай экенин калай көзү тандашсын. Сен макмалдын жайын айттыңбы? Мен алтынга канчаң азгырбай акындар менен, ой, жандаштым. Кечээ жетим тооң жемирип жатса, сен жер коргоп качан кармаштың? Эгемендик деген байлыгы, эл деген алтын турганда, Бокентай жердеги алтынды албасмын. Бир кезек. Эми күлдүрөм деп калкымды кээде көбүк сөзгө салабыз. Биз дагы эр ортонго жакындап, эми эр ортон десем жаңылам, 40-ты көздөй барабыз. Ой, калк тагдырын сүйлөгөн казалга качан салабыз? Айта албаса кандайдың, анда эле биз чалабыз. Акын деген ошондой эл көөдөнү зарлаган обонго биз да салабыз. Эл көзүндөгү зарлык бар, эр көзүндөгү тарлык бар, ошонун айта алабыз. Айта албаса кандайды, эртең Элмирдей устат алдына же Токомдой устат алдына чөп тайсам, калкым күлдү деп, Бокентай чөгөлөп кантип барабыз? Эң алып Бокентайдын чөбүнөн кездеме кендир бүт чыгат, ал тургай суумай сүт чыгат. Шивеянын мекени, аны өздөштүрүп алсаңыз, сизге дагы түк чыгат. Бул айтыш концерт берем деп, мен менен айтышам деп, утуруңа 6 күндөн бери карай ап келген ырың ушубу? Ой, мени аябай кеттиң ардантып, алкың ачууңуздун чукулу. Эме саясаттан сөз баштап, атайын сайгылап мени баратат. Эчике, саясатты бул күндө айтпай коюу саясат. Анткени эгемендик майрамда элди ырдасам жарашат. Эл да мени түшүндү, мен да элди түшүндүм, энди ырдасам жарашат. Анан кечээң өзүң касып иштеген кенди ырдасам жарашат. Ой, чыкы. Азыр чоочутпагын арман күн, чаташып кетет тармал жүн. Бу котур койго жүн бүтсө, короо көрбөй калган күн. Кече макмалдын майын чыгарып, маянага канган ким? Бир күнүң иште кароолго кароолчунун ордуна кароол болуп калган ким? А күнү аманалы жоголуп, 6 ай сотко барган ким? Тошабасаң дагы айтам, мен тойдо эле жүргөм дуулдап жана түтүн тору күлүктү түтөккүчө чапканда, сен тоону казып жүргөнсүң, чыкым топудай бомба сатканда. Чыкың, эми кумалагың түшкүчө кубалайын деп калдым. Бу байкем да бир топ экен го, будалайын деп калдым. Анда баштайын сөздү байкемен, бул байкем да бир топ шайкелең. Айланайын жанага, жетим тооң жемирчүлөр бар, жер коргоп качан кармаштың деп айткан ушул сөзүңө деги жоопсуз калбассың. Чын чыган ушул сөзүңдү чын айттыңбы, жан жактуум? Анан да бул эл деген алтын турганда, жердеги алтынды албасмын деп айттыңыз жаңы эле. Мант бердиң го чукулдан сен манаптардай нак эле. Айланайын жанага, айткан кебиң шар эле. Эми жана Кировка деген айылды айтып өттүң дайымды. Ай, туржан кылайын жанага, кашымдың да касташтың, сен каяктан келген каскаксың? Мен деле сендей аппакмын, сен деле мендей баткаксың, бирок мен Калилин деген айылды таш башат кылдым, макташсын. Сен Киров, Кара Суу деген айылдың ага Кировка кылып таштапсың. Эме кагылайын, жанагам, болотту мүшкүл салып ийгендей мүштөгүн айтып турасың. Эртеден бери элине түтпөрүн айтып турасың. Айтышка келип бир бурсаң, ар жагын кандай кыласың? Эми жолукпай жүргөн экенсиң. Бүгүн жонуңан камчы тилбейин, бирок агабыз айтышыма чыдасын. Ийкимдүү болгун, жанагаң, ийилбейсиң, ийилип кетсең сынасың. Бул 6 күндүк жалгандан айласын кандай кыласың? Аксым сүйлөп, бул жерден атырылып турасың. Тим эле күндү күрмөп алгансып күркүрөйсүң. Эмнеге күлтөбөдөн күй бала болуп түшкөнсүң? Күлтөбөдөн сен деле чикең айдаркандап алгансып аркырайсың. Эмнеге айры бут жумур башы бар адамсың го сен деле. Айтор билсең, жылдыз айдан чоң бийиктең үчүн кичине, сен бийиктебей түшкүнүң, бийлигиң жүрсө кишиңе. Сөзүң өтүп турганда сөөк ыргытсаң итиңе, чөгүп турган кезиңде чөп салбайбың изиңе. Айтор, түмөн түйшүк артынган, мен түшүнбөйм ошол кишиге. Эмиң айланайын, жанага, өзүңөн кетем сага дагы бир кезек берейин гана, дааналап туруп сабала. Эки Чыңгыз ар жакта экөөлөп менин аткандай, жалгыз калдым бери жакта. Эми диалог кылып кетпестен бир аз бурулуп алып эл жака, бурулуп ырда мен жака кагылайын, жанага. Кандай күндү көрсөң да, кандай жерде жүрсөң да, кай жерден ырдап төксөң да, кай жерде жашап өтсөң да, айтор, өзүң үскөң айтайын, чогол немең окшойсуң, чочуп калдым жаңкыңан. Айланайын агасы, менин жетим тоом, эмне кыласың? Жергебиз асыл казарман, сен жергени сактаң аңкыган. А мен уратпай асыл зоолорду, уратпай мөңгү тоолорду, байкең урпакка таза калтырам. Эбале. Элдин ары чайкаган эр качкы эреним, эзелтен билем сырыңды, эңише жүргөн береним. Ой, ала дүңгепке саласың алдыңда турган кишинин, арбап бир аз аласың. Эмиң азыраак пейлиң сунуп тур, айтайын мен да кебимди, алдастабай угуп тур. Эң адамдын баары бир элең, эч кимден эч ким ашпастыр, бирок калайык калкым улуктур. Элдин сөзүн айтсын деп экөөбүздөй балдаргаң эгемелер сунуптур. Бирок кандай кептиң айтсаң да, кайсактатпай түстүү эле, анткени каңкышкай гана чындык кыйыктыр. Эй, буке, сыпайың элден акыл бар, сыныктан башка жугушту. Жакшы элең үйрөнүпсүң сен жала жапмай жумушту. Кашайтаң үйрөтүшүптүр сага кай жерден эмне кылышты. Кечээ сени желим шише үйлөйт деп, желдет башың өз айтып сени жел могуз кылып ийишти. Түтүн торуң ат минсең түндүктөн түшкөн неме деп, башыңды түз эле тияк жака бурушту. Сөзүң да тишиңе таш тийгиче таза эле ой укпай сунушту. Анын мени да алтын урдады дегендей кылып жатасың. Бокентай, айтканың чынбы, дурусбу? Мен андай майда кепке салбайын, Маанилүү кептин айтайын, Манастын элиң ар дайым. Акын деп сөздүңө күтсөңөр, кара тилди анда мен кызыл жака кайрайын. Эң эркиндик күтүп жүрсө экен эгемен элдин байрагын. Эркин эл болсоң, алдыңдан кече кеңеш Мамбет калып өңдөнүп, мен эркинчең ырдап сайрайын. Айт ойгор эгемендин элиңе эсендик болсоң, ушинтип 52 чыккыча, ушинтип эл алдында сайрайын. Мен жанагы сөздүн улайын жаңыртып кепти турайын. Ой, биз болсок өскөн чырпыгым, тамырым сенсиң, калайык таанып жүрөм ылайын. Акынды колдоп келгенге ак калпак кыргыз элиме мен таазим кылам дайыма, силер бар болсоңор ылайым. Акыйкатты сүйлөткөн биздин акын кылсын кудайым. Бокең 30-тун аштың белинен, Орошон акын сен болдуң, мынаң оттуң элдин деминен. Ал ырас, эч кимден эч ким кем эмес, сенин да кем эмес экен Бокентай, башкадан кем эместир, башкадан кем болмок элең эминең. Бир көзүң менен карасаң досуң болуп көрүнөм да, бир көзүң менен карасаң касың болуп элирем. Өзүң айтып кеткендей, эч кимден эч ким кем эмес, эликсин болуп элирем. Эми калайык калкка кайрылам, өзүңсүң ички байлыгым, өзүңсүң алган байлыгым, өзүңсүң менин жан дүйнөм, өзүңсүң менин кубатым. Өзүң колдоп тургандан акын балдарың чуурасын, амандыгын кудайыңдан ар дайым бирге сурасын. Эгемендик майрамы, эгемендик бул тарых, бизди шаңшытып үндү берген кез айтканда сөздүн ырасын. Боке майда сөзгө кошпостон маанилүү кылып ырдайлы мынаң ыр сүйгөн элдин ырасын. Кагылайын калың ал, келгениңе рахмат, алаканча ак бата бергениңе рахмат. Ушу балдар экен деп койбой, баарысы кетти түштүккө, силердин келгениңе рахмат. Аппак болгон балдарды көргөнүңө рахмат, алаканча көп сүрөп бергениңе рахмат. Аралашкан чикеме бокемдей болгон жанымаң эрмегиме рахмат. Эми толбой калса көөдөнүң калтыкым толтурганга чамынам. Кечээкиң өткөн акындар бассак да биздин алардын, мен качанда болсо камынам. Бокем, улук болсоң улуксуң, менден бийик болсоң бийиксиң, бирок элден өткөн ыйык жок, ошоң эл ыйык экен баарынан. Бале. Бокем, чөбүңдү азыр биле албайм, калайык калкты сүйө бер. Мейли, мен күйбөстүн бири мен болсом, сен жалындап отко күйө бер. Ийбесең де башкагаң ак калпак элгең ие бер. Сөздүн жакшы кыскасы түйүндөп айтып кебиңдин, сөздүн эй жүйөсүн айтып түйө кели. Кана, Бокем. Сен бутагын айтпай, бүрүн айт, чөбүн айтпай, гүлүн айт. Желдет башын жекирип желкелейсиң сен неге? Ой, короз үнүң чыгарып койкоңдойсуң эмнеге? Сен кодулаба башканы, колуңан кокон келбесе. Айланайын чын кызым, сенден укканмын элдин чындыгын. Мына мен кас катар тоону каспа деп канча жолу какшадым. Бирок кайрыгымдын бирөөндө ханыңа калбаң айтпадым. Болгону балык баштан сасыйт деп баш вазирди кактадым. Себеби вазир жакшы, хан жакшы, хан жакшы болсо хал жакшы, бабанын уккан айтканын. А сен капталымдан чыктың да, кандай кептен аттадың. Айтор элдин ошол баарынан айтып өттүң рахмат, рахматты көп айтып өзүң кеттиң ырактап. Сени кайрып келейин бүгүн, кармашайын булактап, калдайган журтум келиптир кадими бизди кубаттап. Эй, экөөбүз да турбайбы, элдин ошол эрмеги таң аткыча болсо да таап сөздүн улантмак. Эме кагылайын жанага? Эй, өзүңө эмне дейгин бар? Катуу айтсам ыйлайсың, жаман айтсам чырдайсың. Бирок жанымдагы жанагам, сөзүмдүн эки кылбайсың. Жүрөктөн сыйлайм өзүңдү, сен деле мени сыйлайсың. Калың элдин алдында какылдайсың, тынбайсың. Деги канчадан канча кепти бир айттың, качан сөзүң ылгайсың? Кашына берсең иниңе, кай бир күнүң ыйлайсың. Анан айланайын, чын кызым, жана сен менин Андрейди алкатып, Бокентайды болбостон Окентайга ородуң. Олуп кетсең, ор кылган орошон экен боронуң. Айтор бүгүн ушалайм деп иниңди, бирок ушакка кирип кородуң. Э, сен уламадан уланган улуунун айткын жомогун, себеби уңгусунан жалганган уулусуң тогуз торонун. Анан тоголок жери кең аалам, толгон эмес бир жери, тим эле тоо көчүрөт соболуң. Кайра кайра чөптү айттың, а мейлиң, айткан сөзүңдү мен аргамжылап коеюн. Бирок талке кылбай сөздөрдү таап айткын оролун. Тобо кантип билбейсиң, тооңуздун ичинде тогузу жатат чоронун. А сен мөртү келип калды деп мөлтүрөгөн тоолорду мөңгүсү менен солодуң. Айланайын, дойчун кызым, сен иткелең айтып баш келге издебей жолдун оңоюн. Анда илдеттиң айыктырсаңыз, биринчиң ичинен башта коронун. Бар болгула, баатырлар. Ой, эмин кагылайын, агасы? Арыңа тийген зар болсо, арыз доомат бар болсо, аның ала кетпей дал айткын. Айтор көңүлүңүз тар болсо, көрпенделик бар болсо, аны көмүп кеттен ал айткын. Кагылайын, жанагам, таш башаттан болгонго, таш калактап койгонго таарынып калсаң, аны айткын. Болгону сен тоо көтөрүүчү жигитсиң, мен үчүн тоодон дагы бийиксиң. Ошон үчүн тоолордун муңун сага айттым. Кагылайын, жанага, иниңе канча карасаң, көзүң үстү карайткын. Көзүң менен бир чыксам, элдин ошол алдындан эргип сүйлөп калдың да, эсебиңди, сөзүңдү чоттоп азыр кетсембе? Э, токтоп ар бир сөзүңө топтоп азып кетсембе? Бирок кой, айтыштын акырың экен, туугандар, эми мен абийирим менен кетсембе? Бирок мен ысык суугун тең айтам ырчылыктын шартында. Эң ыкый бердиң, жанатан, ырас ырым калсын айтымга. Ырасы чагылган десең, ыраатыман жаңылбай ырымдайын артында. О, бул капсулшик менен кустурушик капчыгы толсо качышат, анткени уктап аткан жандарга укмуш иштеп атышат. Аң ойго жүргөн жандарды оптом алдап атышат. Деги мен кайдан билейин деп бирөөлөр айтышат. Жок, андай болбой эч качан, эл үчүн иштеп коюшсун, эрлер да бир күн кайтышат. Өнүгөлүң, өсөлү, элим өмүр экен го камчы сап. Бар бол, баатырым, бар бол. Бар бол. О, чике, түшүнүп бүттүм шаарыңды, түйшүгү кандай, түшүмү кандай экенин. Жанаң өзүң айткандай түспөлдөшүм көп экен, мен түйшөлө берип нетейин. Бул күрүгүң автобусуңда күйшөлө бербей кетейин. Жанаң өзүң айткандай жемирип бирөө кеткиче жетим тоомо жетейин. Айланайын, жанага, жыгылган жериң болбосун, жыйылган журтум колдосун. Эми жыйнап албай кем этегин. Бар бол. Кана, Чикебай. Жалгыз айдап кеттиң коңо жарыктык жамактын улуу кемесин. Эки ооз айтып калбасаң, алдыкы тебетейчен эрбеген коркуп калды дебесин. Айтып аткан жанагы эмне дедиң, билбеймин, ошоңду жыттагансып баратат. Кээ бир аксакал, кемпир чалдар муктагансып баратат. Айтор окуган жалгыз доклад, ошого бул чебердей өзү жалгыз ырдады. Мен дагы сыйлап тим койдум, ага айран бокемге белбей. Анан коркутуп атат бул мени, алдында калып калып кишини турсам өлтүрүп коем дегендей. Карбагыла. Боке, эми сени тапташ керек кайрадан, болбосо чуркайсың го элирбей. Карышкыр кашкыр болуп капканга түшүп калгандан өзүнүн бутун кемирбей. Сунушун уксаң, чыбоке, арт жакка кетип калалы, экөө эзилип атат дедирбей. Бар болгула, Чыңгыз Кожошев. Тапташ керек деп калдың, табыңдың анда көрөйүн. Алдырып кантип кетемин Чыңгызга бүгүн мөөрөйүм. Канаң эл турат сынап биздерди, акынсың, кепти талдайсың, бул алым сабакка кандайсың? Эң алым сабакка барайын, андан акыбалыңдың алайын, колдоп берсең, агайын. Коркуп мен кантип калайын, комузумду чалайын. Мени сабайым деп жатты сөз менен, мен да ыр менен муну сабайын. Ой, ушунчаң уйкаш күтпөгөм, ачылсын бакты таалайың. Уйкашым эчтекең эмес, сенин укмушту төкпөң аган акын деп төшүңө чөптөн орден тагайын. Ой, чөп деле, ошол чөп деп менин чөгүп кетти маанайым. Чөпкө минген аттайсың, сенин алып барып жакшы таптап багайын. Ой, ошол бедеден, ошол көптөн сал, мен 5 күнү катар чалайын. Алайдан айтыш болот дейт, алып барып сени чабайын да баш байгесин алайын. Ой, сен баш байгең алсаң, анда мен барбай эле калайын. Жок, сенин алсын деп атам, жанагы чөптөн көп жебе, дагы ушинтип бузулуп кетет маанайың. Ой, маанайың деген айтылган чыкың айтыла элек далайын. Ой, мен алтынын кептин истедим, сен көрсөтпө мага калайын. Айтышка келген улуу журт, ачылсын бакты таалайың. Айтор, каркылдап элген ырдай бер, агарбасын саамайың. Ой, саамайың деген уйкаштан дагы канчоосун санайын? Ыңгыранып калыпсың, бой көтөргөн келиндей өткөрүп аткан балайын. Мен өзүңдөй агасы кекештенбей кептерди кезмети менен табайын. Кекештенет деп ойлобо, мен тим эле кеминдин суусундай агайын. Ой, айланайын жанага, мен жүргүчү, сен бекеттей. Созулуп калган экенсиң сонунду көргөн секеттей. Кубалашып көрөлү Курманбек менен некестей. Ыргыштап ырдап турасың, ырдасаңчы кекетпей. Ой, гүлдөнүп турасың гүлгө толгон текестей. Эми кебиңдин көрдүм түрлөрүн, керемет сенин жүргөнүң. Ой, терип кетсең болбойбу сезимде сөздүн гүлдөрүн. Технический конопля дейсиңби, элди кылмыштуулукка үндөдүң. Ошонуң чике билесиң, мен легализация кыла албай канчадан бери жүргөмүн. Ушинтип көлгө ырдап калат турбайбы көп жегенде бүрлөрүн. Сен аны билбейт экенсиң, ал ажары болот дүйнөнүн. Бале баскан неме го, сагынган неме көрүнөт бул баландасын түрмөнүн. Айтор, мен эле жейин ал чөптү, сен дагы мендей күйбөгүн. Кетип калчы, кет тезирээк, эртең айтышыпсың болот менен деп мен дагы суракка барып жүрбөйүн. О, суракка барсаң, бул сенин башталат кандай сүйлөмүң. Айтор, көрүнөсүң көпкө көзгө эң сонун түп менен Токтогул дагы гүлдөйүм. Ошо гүл деген ошол билесиң, гүл дүйнөдө сүйгөнүм. Өзүңдөй акын иним бар, мен өзөктөн кантип зилдейин? Зилдеген ошөгүң үстү мен өткүңө чейин тилбейин. Эң абайласаңчы сениним, аскага барып илбейин. Өткөндөгүң атымдай өкүртө сени минбейин. Эмиң эркелеп атса бул иним, мен эзилип неге жиндейин? Ой, жиндебей байке, тынч отур, ал жилигиңди чийбейин. Аңгырап калган экенсиң бүгүн, аюудай десем, пилдейим. О, жаным агам бар болчу, жалгызым десем, миңдейим. Ушинтип инилер сыйлап турганда, мен иренжип кантип тилдейин? Ой, өзүң агам өзүңсүң, сенин өз агам дебей кимдейин? Бокемге ачылбай калат ушинтип, өз чапанын кийбейин. Ой, бул чапандын наркын сен бу дүйнөдө билбегин. Чепкениңди биле албайм, кептердин баркын билемин деги. Сен мени ким дедиң? Ой, ким дедим, ага, ким дедим? Бир абышкадай эле мени тилдедиң. Билбең, алып учмаң бар элең, ат болсоң эле мингениң. Ой, ат үстүндө байкасаң, менин ачып турат тилгебим. Айтор, ак калпак элдин ичинде аселдей сөзүң төгүлтүп, агайын болсун жүргөнүң. Ой, жүргөнүң деп бурбагын, жанакыгаң уйкашат, жаңың айтсам кирдейин. Такап мени турасың тим эле талыгансып мүрлөрүң. Анда мүрлөрүңдү улайын, мүрлөрүңө сүрлөрүм. О, кичине накалдан байырдагын, мен нарындай эмес, чүйдөмүн. О, чүйдүн ошол чүйгүнүн өзүң эле жегендей өзгөчөң экен үндөгүң. Доолулантпай болотту, дом калып кетчү бар бекен ушул залда сүйгөнүң? Ой, кагылайын, жанаган уйкаштың, анда буралы улан тыбырдап туралы. Байле, байле, жигиттер. Эй, тобо деп үйгө кетели, боке, тойду окшойт элдин кулагы. Бар болгула, жигиттер. Бүркүт болгун, жанага болбогун деймин кулаалы. Ой, мунун кулабайт окшойт мунары, уланат улам уламы. Азыр калчылдатам. Азыр Данияр байкең кууп чыгат филармониядан, чыгалы. Азыр калчылдатам Чыңгызды кармагыча куяңы. Жугузуп алган немекен Далай Жубарымбектин ылаңы. Жанаң ушунча мага көп айттың, азыр учура тебем уяңы. Ай, бар, бар. Карачы, ыйлап атат баласы, могу келин араң чыдады. Андан экөөбүз эрте туралы, байке, кел кыйналган сыягың. Ой, баатырлар, бар болгула. Чыңгыз Кожошов, Болот Назаров. Бар болгула, баатырлар. Рахмат. Оозун ачса жүрөгүн көрүнгөн кыргыздын мыкты балдарына ыраазычылык.